Ысык-Көлдөн 17 гектар жер 49 жылга Азербайжанга берилет. Акылбек Жапаров энергетикалык кризис тууралуу кулак кагыш кылды. Ал эми энергетика министри өчүрүүлөр болорун эскертти. Ленин округунда шайлоо өттү. Жарышка катышкандар жыйынтыкка нааразы. Берүүнү баштайбыз, саламатсызбы. Бишкектеги Ленин шайлоо округунда Жогорку Кеңештин депутаттыгына шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча Конучбек Самаков алдыда келе жатат. Ага ылайык Самаков жалпы добуштардын 26% ашыгын алган. Экинчи орунда Русланбек Тагаев, үчүнчүдө Аскар Алмаз уулу келген. БШКнын маалыматына ылайык, бул шайлоодо 20169 адам добуш берди. Бул жалпы 127000ден ашуун шайлоочунун 15% түзөт. Ал ортодо шайлоонун жыйынтыгына айрым талапкерлер нааразы болушуп, жокко чыгарууну талап кылышууда. Алардын бири Ыргал Кадыралиева президент Садыр Жапаровко кайрылуу жасады. Канчалык сатып алуулар болду, ташуулар болду элдерди. Канчалаган мыйзам бузуучулуктар болду. Мунун баарына көз жумууга болбой. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сиздин таза шайлоо боюнча талаптарыңыз аткарылган жок. Ошондуктан, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу күч органдары, бүгүнкү күндө күч органдарына берилген бардык материалдар боюнча жалпы кыргызстандыктарга, жалпы элге жообун жана козголгон иштер боюнча жыйынтыкты беришиңиздер керек. Бул аталган шайлоо аймагындагы экинчи жолку кайра шайлоо. Биринчи жолку шайлоо өткөрүү бул аймактан 2021 жылы шайланып келген Жаныбек Абиров депутаттык мандатын өз ыктыяры менен тапшыргандан кийин жарыяланган. Ал мандатын Бишкек шаарындагы кафелердин биринде мушташка катышып, күзөтчүлөрдүн бирин салап салгандан кийин тапшырган. 28 майда кайра шайлоо өтүп, анын жыйынтыгында талапкер Дамира Ниязалиева биринчи орунду ээлеген. Бирок ага добуш сатып алуу боюнча иш козголуп, шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылган. Кыргызстан 5 жылдыздуу мейманкана куруу үчүн Азербайжанга Ысык-Көлдөн 17 гектар жер берүүнү пландап жатат. Бул тууралуу депутат Дастан Бекешев билдирди. Ижара мөөнөтү узартуу укугу менен 49 жыл болот. Азербайжан менен түзүлгөн келишимди Жогорку Кеңештин тиешелүү комитети карайт. Жер тилкеси Карой айылында жайгашкан. Анын 12 гектары өздөштүрүлүп, 4 гектары парк, 1 гектары жарандар үчүн жеткиликтүү пляж аймагы болот. Кыргызстандын министрлер кабинети пансионатка чейин коммуникацияларды орноштуруу жана жол салуу, мейманкананы 10 жылга салыктан бошотуу милдетин алды. Азербайжан аны 3 жылдын ичинде куруп бүтүшү керек жана жумушчулардын 70% жергиликтүү тургундар түзүшү керек. Буга чейин Өзбекстанга 49 жылга башкарууга берилген 4 пансионат боюнча коомчулукта бир нече нааразы пикир айтылган. Мындан көп өтпөй мамлекет башчы Садыр Жапаров көлдөгү каралбай калган дагы 15 пансионатты каалоочуларга 49 жылга ижарага берерин жарыялаган. Жогорку Кеңештин социалдык саясат комитети бүгүн 11 сентябрдагы жыйынында саламаттыкты сактоо министри кызматына Алымкадыр Бейшеналиевди, алми эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри кызматына Гүлнара Батырованын талапкерлиги жактырды. Бейшеналиев депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, ага каршы козголгон 7 кылмыш иши токтотулганын билдирди. Ага кылмыш иштерин козгогондорго каршы даттанбай турганын айтты. Чоң рахмат. Гүлнара Марышовна, сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Буга чейин дагы жакшы иштерди жасадыңыз, тарыхыңызды билебиз. Ал эми азыркы жаңы министрибиз Алымкадыр Сабирдинович, сиз дин мүнөзүңүз бир аз экөөбүздүкү окшош кетет да. Мына реформа кылганыңызда катуу тийип алып, бирөөнүн куйругун дебелеп алдыңызбы? Же чындап эле сизге прокуратура кылмыш ишин козгогондо ошол кылмыш аныкталды, ушул боюнча айтып койсоңуз. Рахмат. Сайлоо Карпекович, мен адвокатым, интернетте прессада деп айтканда мага прокуратурадан, генерал прокурордон берген жетиштин бирөө дагы бардыгын жагынан мен айыпталып чыктым. Да, акталдым. Сиз акталсаңыз анда эмне иш козгойт сизге? Алар бекерчиби, башка иш жокпу сизге? Сизди министрге иш козгодон башта башка. А мамлекетти тонап атышат мына профсоюздар, азыр көрдүңүздөр. Ошолор менен алектенбейби? Азыр прокуратуранын абалы кандай болот эми? Сиз кайрыласызбы? Мен өзүмдүн акыркы интервьюмда айттым эле, эч жакка мен кайрылбайм.
ar bir adamdın kılgan işine Kudayın aslında cevap verdi. Beşen Alif өткөн жылы июнда кармалган, көп өтпөй үйгамагына чыккан. Башкы прокуратура ага карата жемкорлукка байланыштуу жалпысынан 7 иш козгогонун билдирген. Ага чейин экс-министр башкы прокурор Курманкул Зулушов менен жаңжалдашып жатканын чырды териштирүү үчүн атайын комиссиядагы түзүлгөнү белгилүү болгон. Кийин Бешен Алиевке коюлган айыптар жокко чыгарылган. Алымкадыр Бешен Алиев саламаттыкты сактоо министрлигиндеги реформаларды жасайм деп бир катар чуулу иштер менен элдин эсинде калган. Кызматына кайра киришип жаткан министр реформасын уланта турганын айтууда. Ай, лапух, я же тебе сколько несу? В течение трех часов, если не освободишь, у тебя будут проблемы. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 11 сентябрдагы парламенттин тармактык комитетинде депутаттар Эдил Байсаловдун отставкасын кайрадан талап кылышты. Депутат Шайлообек Атазов министрлердин бат-баттан алмашып жатканын социалдык блокту тейлеген вице-премьер Байсаловко байланыштырды. Биздин социалдык тармактар боюнча мына билим берүүнүн министри алмашылды. Саламаттык сактоо министри алмашылды. Социал өнүктүрү министри алмашылды. Азыр инопланетянден, Юпитерден министр алып келип койсоңор да билим министрине оңдой албайт. Себеби ошол билим министринин үстүндө куратор болуп Байсалов отурат. Аккан суунун арыгына таштай болуп туруп, ушул комитетке келип мазактаган парламентти. Кантип отурасыздар? Ушул комитетте элдин атына мага тапшырма бербегиле токтомуңарды аткарбайм деген жигит ошол болот. Мына июль күттүк, август күттүк, сентябрдын биринде алмаштырабыз. Бүгүн 10 сентябр болот. Ал каяктан түшкөн хан? Биздин Кыргызстандын конституциясында эл Садыр Жапар Нургожоевичти шайлаган. Тагдырын, жоопкерчилигин тапшырган. Мына Эдил Байсаловко эмес да. Ал бийликке келгенге чейин демократияны колдоп, парламентаризмди колдоп, эл аралык уюмдардын иштешин колдоп, өзүнчө демократ болуп жүргөн. Демократиянын пайдубалы бул парламентаризм. Депутат комиссия түзүп, Байсалов боюнча чечимди тезинен кабыл алыш керектигин билдирди. Эске салсак, парламенттеги 3 фракция Эдил Байсаловду кызматтан алуу боюнча президентке сунуш киргизген. Быйыл кышында былтыркыдай жөнгө салуу чаралары болушу мүмкүн. Бул тууралуу энергетика министри Талайбек Ибраев бүгүн маалымат жыйында билдирди. Айтымында электр жарыгын колдонуу максималдуу чекке жеткенде былтыркыдай жөнгө салуу чарасы көрүлөт. Жарыкты өчүрүү 1-2 саатка созулушу мүмкүн. Кышында чектөөлөр болобу да, өчүүлөр? Чектөөлөр болбойт. Чектөөлөр бул только час пикте жанагындай, эгерде ошол подстанцияда нагрузка өсүп кетсе, биз аны башка фидерге переключение кылганга убакыт 1.5-2 саатка болот. Биз бул регулировочный мероприятие. Былтыр да ошондой кылганбыз. Биз жашырбайбыз, ачыгын айтып атабыз. Биз аны кылбасак, эгерде биз аны кылбай койсок, ошол көчөдөгү трансформатор өчөт дагы 3-4 күн керек болуп калат. Аны кайра кошуп, кайра жаңылатканга. Ошон үчүн биз ошол убакты өтүп кетишибиз керек. Ал убакта 1.5-2 саат ичинде эч ким муздап үшүп калбайт. Мунун алдында өкмөт башчы Акылбек Жапаров соцтармактагы баракчасында энергетика тармагындагы абал боюнча кайрылуу жасап, быйыл кышында энергетикалык дефицит болорун айтып, элди ага даяр болууга кулак кагыш кылды. Ооба, чындыгында быйыл кыштын күнү электр энергиясы дефицит болот. Анткени суу жылдагыдан аз болду. Суу аз болгон цикл жүрүп жатат. Кудай буйруп, жогорудагы гестерибиз бүтөрү менен электр энергиясынын маселеси чечилет. 30 жыл чыдап келген жаныбыз дагы 3 жыл чыдап коёлу. Электр энергияны үнөмдөп колдонолу. Керек болсо кыштын күнү көчөлөрдөгү жарыктарды өчүрөлү. Мунун баарына бүгүнкү бийлик күнөөлүү эмес да. Мурдагы бийликтегилер жок дегенде жылына бирден гэс куруп турса, 30 жылда 30 гэс туруп калмак. Эгер электр энергиясынын маселеси жол салуу, мектеп куруу сыяктуу көйгөй болгондо, азыр мектептерди, жолдорду салып жаткандай кылып эле бир жылда чечип коёт элек. Гэстерди курууга убакыт, кылдаттык, татаал долбоорлор талап кылынат экен.
başka ülkelerden, misalı Orusya'dan, Türkmenistan'dan koşnalar arkalı import alıdağız. Birok kıştın günü Kazakistan meyen Özbekistan'dan bizge elektri energiyasını transit kılıp ötkörüp ergenge ava çuvalgıları çıdavaydıken. Özlerinden aşpaydı. Oşonduktan urmattu mekendeşler bizde azırkı ökmettü tuğra düşünüp azırtadan elektri energiyasının önümdögü ötösüttür dep işenem. Быйыл Токтогул ГЭСине чогулган суунун көлөмү 11 миллиард 400 миллион кубтан бир аз ашат. 2022 жылдын ушул күнү бул көрсөткүч туура 2 миллиард кубка көп болчу. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров 1 августтан тарта энергетика тармагына өзгөчө кырдаал режимин киргизген. Ал арада быйыл кышта кара кече көмүрүнө чектөө коюлбай турган болду. Бул тууралуу бүгүн маалымат жыйында энергетика министрлигинен билдиришти. Көмүрдүн баасы тоннасына 5000 сомдун тегерегинде болот. Жыл сайын кыш мезгилинде Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун тургундарынын 65-70% кара кече көмүрүн колдонушат. Калкты кышында үзгүлтүксүз көмүр менен камсыз кылуу үчүн быйыл чектөө киргизилбейт. Кара кече кенинде көмүрдү казуу, жүктөө иштери тынымсыз жүргүзүлүүдө. Күнүгө 5000 тоннадан ашуун көмүр казылып жатат. 200дөй автоунаалар жүктөп, бардык аймактарга жеткирип жатышат. 5 күн мурун энергетика министринин орун басары Талайбек Байгазиев быйыл Бишкекте кара кеченин көмүрүн сатууга жана жагууга тыюу салынарын жар салган. Ал мындай чара борбордо кышында көйгөйгө айланган ышты азайтууга жардам берерин кошумчалаган. УКМКнын тергөө абагында кармалып турган депутат Адахан Мадумаровтан айрым депутаттар жана жактоочулары кабар алып чыгышты. Буга чейин Мадумаров ден соолугуна байланыштуу арызданган. Депутат Гүлия Кожокулова эл өкүлүн абактагы шартта кармоого болбой турган. Сегодня приходил врач, врач осмотрел его, да, с такими заболеваниями, с таким диагнозом, который у него есть, врач тоже была удивлена, что он содержится в таких местах. Ну, надо же понимать, ему не 18 лет, вот, и мы понимаем о том, что нам особо он не стал жаловаться по состоянию здоровья, но визуально, я вам хочу сказать, видно, что для него это тяжело. Ну, будем еще раз говорю, надеяться на наш праведный суд, который все-таки будет руководиться только нормами закона. А там посмотрим. А сколько депутатов сюда пришло? Пришло у нас 2 депутата. Вот. В принципе, дорога для всех открыта. Кто желает, тот обязательно посетит. Это дело каждого нашего коллеги, каждого депутата. Мадумаровтун баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча өтүнүч 13 сентябрда каралат. Жактоочулар кармоо мыйзамсыз болгонун айтышууда. Эске салсак, Жогорку Кеңештин депутаты Дахан Мадумаров 2 сентябрда ИИМ тарабынан кармалып, 2 айга УКМКнын тергөө абагына камак алынган. Ал мамлекеттик чыккынчылыкка айыпталууда. Бүгүн 11 сентябрда Жогорку сотто иликтөөчү журналист Болот Темировтун өлкөдөн чыгарылышы боюнча анын адвокаттарынын кассациялык даттануусу каралды. Бирок сот эртеңкиге жылдырылды. Жактоочулар журналисти актоону жана анын кыргыз жараны экенин таанууну талап кылышты. Болот Темиров боюнча акыркы чечим эртең чыгат. Эске салсак, былтыр 23 ноябрда Бишкек шаардык соту иликтөөчү журналист Болот Темировту өлкөдөн чыгарып жиберүү чечимин чыгарып, журналисти күч колдонуп өлкөдөн чыгарып салышкан. Дайте ему прочитать постановление. Болот, успокойся, Болот. Болот. Чыгарылышты жыйынтыктайм, күнүңүз ийгиликтүү улансын.